Салам баарыңыздарга, менин сүйүктүү кыргыз элим! Баарыңыздардын кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Жана мына ушул орозонун ыйык акыркы күндөрүндө кимде ким менин англис тили курсума жазыла турган болсо, то есть 29- жана 30- апрель күндөрү менин англис тили курсума, 5000 сомдук курсума жазыла турган болсо, анда ар бириңиздер белек аласыздар. Андыктан чамдаңыздар, бала кыз айырмасы жок, ар бириңиздер белекке ээ болосуздар. Жеткирүү Кыргызстан боюнча бекер. Эгер сиз Россияда же болбосо башка өлкөдө жашасаңыз, анда Кыргызстанда жашаган ата энеңизге, эже сиңдиңизге, ага энеңизге, досторуңузга белекке берсеңиз болот же болбосо доставканы сүйлөшсөңүз болот. Ал эми курска келе турган болсок, эгер кимде ким нолдон баштап англис тилин мощный үйрөнөйүн дей турган болсо, анда бул курс сиз үчүн. Курс Zoom программасы аркылуу өтүлөт жана 90% англис тилинде болот. Курс түз эфир аркылуу өтүлгөндүктөн, сиздер билим гана албастан, күчтүү энергия, мотивация да аласыздар. Мына ошол себептерден уламбы, менин көптөгөн окуучуларым азыркы учурда Америка, Канада жана Европанын көптөгөн өлкөлөрүндө окуп, иштеп жатат. Сиз дагы келип, кыялыңызды орундадыңыз. Эгер сиз чет өлкөгө окуйм же иштейм деп жаткан болсоңуз, сиздин кыялыңызга жараша ишеничтүү агентстволорду сунуштаймын. Ал эми байланышуу үчүн WhatsApp номерди экранда калтырамын, ошол жака жазып байланышыңыздар. Эске сала кетсем, акция 2 күн бою гана жүрөт, 29- апрель жана 30- апрель күнү гана жүрөт. Андыктан шашылыңыздар. Кимде ким ошол күндөрү жазылса, сумка белекке алат. Эгер кыз болсо, женский сумка, бала болсо, мужской сумка. Доставка Кыргызстан боюнча бекер.